Кыргыздар бүтүн эле ырыскы таразабыз. Ким билет, кайсы жолдо, кай жака баратабыз. Жүрөк муздап, жүлүн бошоп айтылган бул арманбы? Улуу Манас урпактары экенибиз жалганбы? Келбедикпи кыргыз болуп, кылымдарды карытып, кыйын кезде Манас руху жолубузду жарытып. Чиркелген вагондорду паровоз тартып алган, жүргүнчү кыргыздардын жүрөгү толгон арман, үмүттөрү үзүлбөгөн чоланын нуру болуп, кыргыздар тарап барат тагдырдын кулу болуп. Келечек эртеңкисин тумандуу элестетет, туулган жер топурагы буйруса келем дешет. Айласыз алыс кетип айылда аталардан дүйнөдө жер калбады кыргыздар жашабаган. Төбөлдөр эл башкарган, айткыла, барсыңарбы? Же элдин келечегин ойлобой калдыңарбы? Байлыкты эл чогулткан бөлүшүп бүтпөдүңөр, жер жуткан желмогузга окшошуп түспөлүңөр. Дүйнөнү чогулткандар түбүнө жеткен эмес, байлыкты эч ким көргө көтөрүп кеткен эмес. Акырет бар экенин бир күнү сезесиңер, оролуп ак кепинги силер да кетесиңер, оролуп ак кепинги бир күнү кетесиңер. А бүгүн кыргыздардын көз жашы агып көлдөй, алыска сапар тартат максатын анык көрбөй. Олтурат тойлуу келин, колунда жаш баласы, ата эне алыс калган, тынчыбай ой санасы. Жолдошу сүйүп тийген, жоголуп ичип кеткен, жыландай бөтөлкөнүн ичине түшүп кеткен. Арактан ала турган барчудай аласабыз, аз аздан ичкичке биз айланып баратабыз. Аксакал акыл айтчу: аракка тоюп алган аттең ай, аргасыздан айтылган бул бир арман. Эл болуп бөтөн жерде муштумдай түйүлө албай, жаманда жөлөк болуп, жакшыда сүйөнө албай, мушташып эки кыргыз бири бирин сайып салган. Бирөөсү көзүн жумса, бирөөсү айыпталган. Орустун шарларыңай кыргызга түнөк болуп, оюнда ала тоосу ополто жүрөк болуп, оюнда ала тоосу ополто жүрөк болуп. Сагынып жолугушат, саргарып, көдөн толуп, чыр менен кайра тарайт түштүксүң түндүк болуп. Урууга жердештикке бөлүнгөнүңдү коюп, качан биз биригебиз жөн эле кыргыз болуп? Айла жок, Россиянын жараны болуп алдык. Кыргыздар бул чечимге айласы жоктон бардык. Төрөлгөн бала көзүн ачканда орус көрөт, киндигин орус кесип, жаткырат орус бөлөт. Киндик кан тамган жерин мекендеп сүйүп бала, ошого кызмат кылат, от болуп күйүп жанат. Чоң элдер аз улутту саз болуп соруп барат, жоголот кыргыз десе, жүрөгүм ооруйт канат. ЮНЕСКО айтты дешет кыргыздын келечегин, жок болуп кетерге биз 50 жыл бар экенин. Качан биз мекен үчүн жалындап от болобуз? Күй албай төтөй берсек, күл болуп жок болобуз. Күй албай төтөй берсек, күл болуп жок болобуз. Ташталган кыргыз балдар жетимдер үйлөрүндө, армандын күсү бардай ыйлаган үндөрүндө. Бирок биз ал үндөрдү укпайбыз, алыстабыз. Бийликти алам деген бүтпөгөн жарыштабыз. Кетсин деп уран кылып кыйкырып барыш керек, кан төгүп болсо дагы бийликте калыш керек. 150 партияда 150 түрдүү жилик, эл үчүн күйгөнү жок, баарына бийлик керек. Алардан биз кыйынбыз, намысты бербеш керек. Кыйкырып колдоп турчу кыргызга жердеш керек. Дүйнөнү мындай коюп ойлонгун ушуларды, бийликти бүгүн бизди биларман киши барбы? Соодада достук жок деп саргарып, базарларда жоготуп ден соолугун, айланып аран жанга, бизнесин бөлүшө албай талашкан чырды көрдүм. Кытайга аял болгон кыргыздын кызын көрдүм. Кытайга аял болгон татына кызды көрдүм. Бир кыргыз жүрөт жолдо таяк жеп каракталган, жоготуп ар намысын, таштанды тамактанган. Күлкү жок жүзүндөгү, күйүттөн кемсингендей, кыялда комуз болуп кыргыз көч чертилгендей. Акылмандар, сүйлөгүлө, кимиңердин угабыз? Бүгүн неге бир уч кыргыз бириге албай турабыз? Эгер күнөө элде болсо, жашырбастан айткыла, туңгуюктан жол көрсөтүп, туура жолду тапкыла. Түштүксүңбү, түндүксүңбү, кел бийликке, бийлигиң актың ак деп, көктү көктеп, калыс болуп иргегин. Үй бүлөңө, балдарыңа, жердешиңе жан тартып, бир кыргызды бир мекендеп эки бөлүп.